Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve selam. İmni üçün 4 ay, İmni üçün 40 gün cana 4 ayga çıkat. Maksatı imni. Davatka çıkudan murda bilim alu gerek bi. Maşallah. Tugandar, 40 gün 4 ayga İmni üçün çıkat Allah'ın yoluna. Oğun oluş üçün. Dindi üyrönüş üçün çıkat. Emniyen oğundaş üçün çıkan? İşenimim doğundayın, amalım doğundayın, münözüm doğundayın. Adam özün oğundaş üçün çıkan deyken, Allah menen bolgan mamilemdi, pendeler menen bolgan mamilemdi oğundaş üçün çıkan deyken, mına uşu 40 gün 4 ay davatka çıkan da maksat uşu. Haydi odas, davatka çıkıdan burada ilim alu zarıl bu deyip. Davatka özü ilim alış üçün çıkardı. Şimdi cak düşününüz. Davatka ne üçün çıkardı gen? İlim alı üçün çıkardı. Kaysi ilimdi? Haa, emniyeden caraldın, emni üçün caraldın degen ilimde alış üçün çıkardı. Caratkan Allah'ını tanıp, Allah Ta'ala'nı tanı. Paznanya. Allah'ını tanıyı turgan, marifat ilimin alış üçün çıkardı. Peygamber özü tanı ilimin alış üçün çıkardı. Ahiret ki ahiret ki ahirettin. İlimin alış için çıkan. Deharatı üreneyin. Namazı üreneyin. Zikirleri üreneyin. Kur'an'ı üreneyin. Uğalınız tuğandar. Üretiş için emez davatçı. En birinci maksatı üreni için. Elbette bilgen adamlar özünün bilgenin, dinden bilgenin başkalarına üretir dağı. Bırak ne gizli fundament maksat var o tuğandar. Davatka çık, uvalınız. Üç gün geçe kasıp 40 gün 4 ay kavu. Bağırdığına, özünüz takvalıktı üren üçün çıkıp atavuz. İmandı üren üçün çıkıp atavuz. Ürünü, ürünü. Başka bir öge üretü tiyakta dursun. Ben takvalıktı üreneyim. Ben cakşı sıfatlarda üreneyim. Kişbeyildikti üreneyim. Çin sülegöndü üreneyim. Allah'a şükürçülüktü. Uyattılıktı üreneyim şey, uyattılıktı. O şu ürünü üçün çıkart. Ürüngön nersesin bekemde. Üröngön nersede sıfatlarda ösü üçün çıkar. Elbette oşol egezde oşol jakşı sıfatlarda el menen bölüşeyin. Bir ayılga varat, bir rayonga varat, bir oblastka varat. Alarga dağı jakşılık kalap. Sizler dağı ahiretin erde güybe gülü. Oşon üçün biz geldik. Sizler dağı din üröngülü. Oşon üçün biz geldik. Çoğu üröneli, çoğu çıkaylı de. Gevin adamlar şunda çünette bu davat tölke bürege davat kılıp akıl nasaat, üretü co. Bu negizgi maksat emez. Al amanat al. Negizgi maksat itaat. Anı inşallah jetkirü. Elhamdülillah anı bağırdığı bilmeyt. Bırak siz elhamdülillah eğer de Fatiha bilseniz Fatiha bilmegenge Fatiha'nı üretiniz. Siz kalima bilez. Kalima bilmegenge kalimanı üretiniz. Siz daratı bilez. Daratı bilmegenge daratı üretiniz. Daratı bilgenden darat üreniniz. Bu Allah'ın yolu şunday. Üreni üretü. Eko bir deyi getirdi. Kıraç. Çoğu bu üretü üçün çıkart eken degen canlış bol kalat doğanlar. Canlış bol kalat doğanlar. Şunun için Allah'ın yoluna çıkart adam balası ilim alış için. Az misali bunday da doğanlar. Biz medreseye kavul alganda toğuzlu bütkönden giyin alın. Dert. Andan kiyin, kança kaçayın? 21 yaş kaçayın öyle. Anan kiyin deyin. Ben 30'a çıkan medreseler kalasınlar. Çok alalvayız. Ben 40'a çıktım, ilim alayın deyip geldim, medrese kalasınlar. Çok hiç kim alvaydı. Ben 5 yıl okuanga vaktim çok. Prosta ben doğru doyu da işteyim. Sartan kaç kim, benim dünyam var. Bana çakan var ya, o zaman ne vereli olayın da o tam anan. Kayakta medrese gelmeyin, 5 yıl okuanga, 10 yıl okuanga. Burada bir nesi yürüneyin de o tam. Yol var. Canat bulmam. Sizden talap, bizden yol görsetti. Davat kaçıp gelin. Yürüyünüm gelin. Bağırdığına deyiz. 80'e çıkan kişiye dağı, 70'e çıkan kişiye dağı. Yürüyünüm degenge mına. Oğulum degenge mına. Oşun için niyet birinci buzulbaş gerek. Birinci günden, birinci kadamdan men özümde yürüyünüş için çık odam, oğuluş için çık odam. Anan ki inşallah eğer de bir kança alhamdülillah Allah'tan sizge bir ilim bergen olsa
Ошону бөлүшүңүз, жайылдыңыз. Нур үстүнө нур алдагы. Саламу алейкум, алейкум ассалам. Мен аялыма кокусунан 3 талак айтып жибердим. Мен өзүм Россиядамын, ортодо кызыбыз бар. Жарашайын деп атам. Жооп берип коюңузчу, сураныч. 3 талак боюнча муфтиятка кайрылыңыздар. Фатва бөлүмүнө кайрылыңыздар. Россияда болсоңуз, сиз өзүңүз келечегиңиз керек болсо, ахирет керек болсо, кызыңыз дейсиз, келгиле дагы. Жакшынакай маселеңерди айтып аялыңар экөө. Точно 3 талак түштүбү, түшкөн жокпу? Түшкөн болсо анда болду. Анда башка мамиле. Түшө элек болсо башка мамиле. Ата энем кредит алып, ага нан чай башкача айтканда продукт алып келсе, ал арам болобу? Эгерде арам болсо, жебейин бул арам деп айтсам, ата энемдин көңүлүн оорутуп аламбы деп коркоом. Эмне кылсам болот? Туга мындай да. Арак алып келип, чочкан алып келип, алып келип же десе, көңүлүн оорутуп албайын деп жей берсе болбойт да. Же боло берем. Арам нерсени ла таата лил махлук фи маасиятина халик. Алла арам кылган нерселерде махлукка баш ийүү жок деген. Ата энең айтса анан өлтүр десе, анан урда десе. Эми бул жерде баш ийүү жок. Бул жерде баш ийүү жок бул жерде. Баш ийүү кайерде? Кайерде баш ийүү? Кайерде болсо туура иште болсо баш ийүү. Жакшы бол деди, көчөгө чыкпа деди. Балам уурулук кылба деди, бирөөнүн акчасын алба деди. Туугандарың менен жакшы мамиледе бол деди. Баш ийүү милдет, милдет. Бирок арам нерселерде баш ийүү жок. Кредит менен тияк бияк неме кылып келип атканынан. Сен жакшынакай эми албетте урушпа, какпа, туура жол менен түшүндүрүп, акырын динге алып келип, өзүң таап алып келип, өзүң бер анан көрөт. Булар киши туура эмес болуп калат экен деп. Өзүң баягы сөзүң барго, эмне деп коет эле? Лахжа. Ошон киши жумшагыраак алып кел. Ассаламу алейкум устаз, алейкум ассалам. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам 571 жылы төрөлгөн, 632 жылы бул дүйнөдөн кайткан. Биз угуп окуп жүргөн икаяларда 63 жыл өмүр сүргөн, 23 жыл пайгамбарлык доорунда жүргөн, 40 жашында пайгамбарлык келген деп угуп жүрөбүз. Баары 63 жашка барып такалган. Бирок өлгөн жылы 632 жыл болсо, 61 жыл болот экен. Же адашылып жазылып калганбы? Аллахым баарыбыздан разы болсун. Амин. Жок, туура эле жазылган. Бул жылчы, милади деп коет. Күн санагы менен жазылган. Пайгамбарыбыздын 63 жылы барго, ал ай санагы менен. Күн санагы ай санагынан 10 күн көбүрөөк да. То есть күн бир жылда толугу мененче 365 күн 6 саат 10 минутанын тегерегинде болот да. Ошон үчүн 4 жылда бир жолу 366 болуп калат. Бая 6 сааттар барго. А так ушундай. Айды кандай эмес? Айдыкы 355. Күндүкү 365. Чүнкү ошон үчүн күн сайын, жыл сайын Рамазан 10 күнгө арка кетет го. Айттарыбыз аркабы? Курбан айт, ажылык, ороза айт, Рамазан. Булардын баардыгы ай санагы менен да туган. Ай санагы менен. Пайгамбарыбыз хижрий хижрат кылганда 1445 жыл болду ай санагы менен. Ошон үчүн мына жыл санагына келгенде сиздин эсебиңизде мүмкүн 63 болуп калар, 61 болуп калар, кыжалат болбоң. 63 ал ай санагы менен. Түшүнүптү? Банкомат жасоо шарыятта кандай? Акчасы арам болбойбу? Биз үчүн жообу абдан маанилүү. Алла ыраазы болсун. Банкоматка көчөлөрдө коюп койгон эмеби? Акча алмаштырып. Бирөөсө карточканы саласын чыгарып берген, а? Нормально эле ал, наоборот, кажеттерди бүтүрө албайсың. Түнкү саат 2:00 барсаң, кайсы банк иштейт эле? Кудай берди бизге. 2:00 барсаң деле акчаңы алып аласың. Маша Алла. Керек нерсенин баарын алып аласың да. Алла таалам алхамдулилла биздин зарылчылыктарыбызды аябай жеңил кылып берди. Болот. Багымдат намазын сүннөтүнөн алдын тахаджудду окуп, анан багымдаттын сүннөтүн фарызын окуса болобу? Жок. Тахаджуд намаз таң атканга чейин. Таң атканда тахаджуддун убактысы бүтөт, багымдаттын убактысы башталат. Таң аткандан күн чыкканга чейин багымдаттын убактысы. Ар намазды өзүнүн убактысында окуш керек. Таң аткандан кийин тахаджуд болбой калат. Эми ал уже багымдатты биринчи сүннөтүн окуйсуз, эки рекет сүннөт.
Ondan sonra iki rekat farzını okuyorsun. İki rekat farzını okup ona iki rekat sünnet okulmayın. Tertip. Tsutsay cifrovoy psikologiya işense bolovdi. Tsutsay men bilmem ne balaken. Ну, цифровой психология, цифра жағы менен санап, укканыма караганда. Сен качан туулдуң, качан кыскасы ушундайлар гана анан кийин бир нерселер чыгарып берет окшойт да. Я. Гороскоп окшогон бир неме окшойт да. Жок, буга эмес, сиз Аллага ишене бериңиз, цифраларды жараткан Аллага ишене бериңиз. Интернет тармагында мусулманбыз деп жөн эле психология деп маалымат берип атышат. Кара, өткөн эле сабактарда дагы айттык эле туугандар. Эң улуу психолог Мухаммадур Расулулла. Сиздин кайгыңызды, кыжалатчылыгыңызды мээңиздеги, макулбу? Ушунун жүрөгүңүздөгү баардын кетире турган пайгамбарыбыздын өткөн берген таалиминен өткөн таалим жок да. Кыжалат болгон. Пайгамбарыбыз насаатын окуй бериң. Мыналар ерунда да, анда. Пайгамбарыбыздын насааттарына адамдын аң сезими, психология бул эмоцияларды айтат да. Я, кыжалат болгон. Эмне үчүн мен тез ачуум келет? Урушуп кетейин дедим сразу эле. Жокса мага баарыбир. Кандай адам болуп калдым, мага баарыбир болуп калат. Жокто мен бул жагы бузулуп калган жокпу депчи. Жокса күнөөгө эле умтула берем, күнөөгө барганда. Таатка келгенде баспай калам. Эмнеге? Жокто менин психикам бузулган жокпу? Кечирип коесуңар эми сөздөр. Аял болсо аялга табияты тартпайт, эркекке тартат. Мына жак нормалдуу же кандай аны? Ааламдын түзүлүш жаралышында айвандардан үлгү алсак деле болот эле. Эркек эркек менен кармашып жүргөнүн көргөнсүңөрбү? Арстан арстан менен. Иттери. Я, кочкорлор. Биз каяка кетип атабыз э? Ушулар бизге психология үйрөтөбү? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан насааты андан альхамдулилля. Любой ооруңа дары бар. Кандай ооруң айт? Кембагал болуп кыйналып кеттим, карызга баткан. Чипуха. Пайгамбарыбыз айтканы кыла бер. Кайгы башымдан кетпедин, түштөн жаман коркуп атам. Чипуха. Пайгамбарыбыз айтканын кыл. Дагы эмне балаң керек? Ата эне менен келише алып айтам, апам менен келише алып айтам, аялым менен келише алып айтам, мынандай болуп атат, ишим оңой чыкпай атат. Ерунда. Пайгамбарыбыздын айтканын кыл. Пайгамбарыбызды ук. Эмне деп айтат экен? Ошого баардык кыямат күнгө чейин келе тургандарга баардыгына дары бар. Мен көп сүйлөйм, пайгамбарыбыздын дарысы бар. Мен аз сүйлөйм, пайгамбарыбыздын дарысы бар. Мен көп күлөм, пайгамбарыбыздын баардыгына. Баардыгына жооп бар. Болгондо дагы жооп сизди бактылуукка алып келе турган, сизден бир тыйын албай турган жооп. Түбөлүктүү эки дүйнөнүн бактысын бере турган жооп. Ата энем жаназадан эт аш алып келишет. Ошол этти жебеш керек. Арам десек болбой, дасторкондун үстүнө коюп коюшат. Соовут эт деп. Ошол алып келген нерсени эмне кылсак болот? Эми караңыз, ал жаназадан алып келген, эгерде мурас бөлүнгөнгө чейин бирөөнүн акысы, же болбосо жетимдердин акысы болсо, анда болбой калат. Бирок эгерде жаназага барды, андан кийин ошо туугандары өздөрүнүн акысынан бир өзүнүн тарабына бир кайрымдуулук кылайын деп бир ушундай бир сооп иштерди кылган болсо, нан, эт, беттерин алып келсе эчтеке эмес ал. Аны ыргытып итке битке бергенин кажети жок. Бирок мына жерде бир нерсени эстеш керек туугандар. Ар бир нерсенин ортосу жакшы. Аш берем деп кредит алып аш берген болбойт. Исраап кылган болбойт. Кур намыз үчүн чай берген болбойт. Ага сооп болбойт туугандар. Мунун баардыгы эле эчтеке кылбагыла деп эч жаап коюп аткан жерибиз жок. Кичине кайрымдуулук кылып, машала жыт чыгарып, кан чыгарып бар. Бир ошонун чегин сурап койбойсузбу сиз? Алымдар айтып берет сизге кандай чек менен кылыңыз. Колуңуздан канча нерсе келет? Ошого жараша эле айтып берет. Сиз байга теңербей эле коюңуз. Элдин эли эмне дейт деген курдамды таштап коюңуз анан көрө. Сиз чыныгы ошол тууганыңызга, жакыныңызга соого тийсин деп атасызбы? Жолун айтып беребиз биз. Биринчи ыхлас Алланын ыраазычылыгын коюң. Үч күн кайгы күн, ага тек коюң, тийишпең. Майну андан кийин мейли. Үч күндүн ичинде мурастар бөлүндү, чөнтөгүңүздөн канча өзүңүз кыйналбай турган, андан кийин турмуш куруп кете турган,
Бирөөдөн карыз албай турган. Макул ушул нерселерди эске алып туруп, мейли, бир кой союппу, кан чыгарыппы, жакындарды бейме чараларын курсагын тойгозуп, соовуна, патасына эч тыюу салынбай. Туура жолун тандайлы. Мен турмушка чыкканыма 6 ай болду. 5 айлык боюмда бар. Жолдошум биз үйлөнгөнгө чейин башка менен сүйлөшчү. Азыр деле ошол менен сүйлөшөт экен. Аны жакшы көрөт. Мени жогол, кет деп кетире албай жатат. Ал аялдын бир баласы бар. Мен эмне кылсам болот? Көңүлүм калды, жек көрөм. Эми баш кошкондон кийин 6 ай мынакей 5 айлык боюңарда бар экен. Эми эле баш кошсуңар. Ошон үчүн биз дайым айтабыз да, урматтуу жаштар. Бир жагынан алхамдулилла мен бүгүн аркамдан намаз окуп атып дагы суюнам да. Ушунча мечит толо негизги жаштарда. Келечек иншаалла бар да. Иншаалла биздин жаштарыбыз имандуу, инсаптуу, жөнөкөй, мээнеткеч, уяттуу, ынтымактуу жаштарыбыз динге келип атканы аябай кубантырат. Бирок ошол эле кезде туган мына унутпайлы. Биз дайым айтабыз. Үйлөнүү маселесин жаштар, кыздар гана турмушка чыгуу маселесин ата эне менен кеңешип кое бериле. Жөн эле сүйүшүп, күйүшүп эле анан ким анага окшогон тополоң болуп эртеге өзүңдүн турмушуңа кыйналба. Балдарга дагы айтабыз, кыздарга дагы айтабыз. Жакшыдака мейли үйлөн жаша, ак никей менен жаша, өзүңдүн жүрөгүңдөгү сүйүүңдү арнап жаша. Ысык жаны Алла Таалам жараткан. Напси каалоо ар бир эркек аялда бар нерсе. Ошону туура иштетүүнүн жолун пайгамбарыбыз айткан. Кайсы нерди эскерттиби? Ал боюнча сиз өтө эле чукулап, кыйын болуп, философ боло бербеңиз. Пайгамбарыбыз болбойт дедиби, токтоп коюң болду. Последствияса жакшылык менен бүтпөйт. Тигине сүйлөшүп жүрөткөн, ал менен сүйлөшүп жүрөткөн эми Алла Таалам адал берип койсо, Аллах бир устаз айтат эле. Эгерде бир адам өзүнүн напси каалоосун арамдан бүтүрсө, угуп алыңыз. Алла Таала адалдагы рахатты алып салат деген да. Адам ак никедеги чүрөктөй болгон, чырайлуу болгон аялынан ушундай рахат ала албай калат. Кандай бир өң башы бузулган кечирип коесуңбу деп айтуу сөзгө айтканга туура келди. Бир зынакор проституткадан рахат алгандай. Ушуну айтып коет мынакей. Ушуну Кудай урган деп айтат ушунучу. Ак никедеги адал жакшынакай адал ырыскысы менен балдардын энелери ошо менен бактылуу боло албай, ошодон рахаттанып сүйүүнү арнай албай капкаякта арам мына немелер менен болгондор. Кичине эске келиш керек да. Раз үйлөндүңбү? Башка менен сүйлөшкөнгө кандай сен никеси жок кантип сүйлөшөсүң ал менен? Ушунча эле кыйын баатыр болсоң, адилеттүүлүктү орната алсаң, пожалуйста, 2, 3, 4 Куран-ы Каримдин уруксаты бар. Оңман келбей, бирөө менен эле болду. Шүгүр. Азыр адилеттүүлүктү сен башкадан орнотуп көрөлү, адилеттүүлүк тамаша эмес ал. Биз дайыма айтабыз бийликтегилерге, эмне дейбиз? Эй, адилеттүү болгула. Токтоп турчу. Аларга айтардан мурда сиз үйүңүз адилеттүүсүзбү? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат. Эй, балдарыңарга, кыздарыңарга адилеттүү болгула дейт. Эки уул, эки уул, үч кызыңыз бар. Ошолорго адилеттүүсүзбү? Ошолорго адилеттүүлүк канча кыйын. Жогору жака көтөрүлгөн сайын адилеттүүлүк кыйын. Бирок алхамдулилла адилеттүү боло турган болсо, туруктуулук камсыздалат. Адилетсиздик болсо, туруктуулук камсыздалбайт. Чечимде. Ошон үчүн бирөөгө көрсөтөрдөн мурда өзүбүздү да карайлы да. Бул эмнени айтып атасыз туугандар мынакей? Азыркы эми бечара мен эмне эмнени айтып берейин, эмне деп айтайын? Сабыр кылың дейм да. Кудай калса оңолуп кетер. Үйдө зикир, дуа, намаздарды баштагыла. Көп эле кыжалат боло бербегиле, боюңарда бар экен. Адам эненин стресси балага тиет э. Тийбейби? Кишини кыжалат кылып, мына сен күйөөң бар экен, балалуу болуп атасың, ошо жакшынакай нерсени күтүп албайсыңбы сени? Кайра аялыңы кыжалат кылып, ар кыздар менен сүйлөшө бербей. Кудайым ушуна алхамдулилла бир перзент берип атат, адамдар азыр ой 10 миң доллар, 20 миң доллар, экоп, экоп, алакат, алакат менен балалуу болбой атат. Кудайга шүгүр боюнда бүтүп калыптыр. Ошону иншалла кыжалат кылбай, дем салып, көңүлүн көтөрүп, эчте чай, пай, жана башкаларды ар жерге алып барып, чогуу намаз, чогуу дуа, чогуу зикир, чогуу машалла жакшы иштерди кылбайсыңарбы? Ла илаха илля Аллах. Ушун үчүн иншалла сабыр,
Zikir bura üydü amaldardı takatla. La havle ve la kuvvete illa bilen astagfirullah deyip. Balağa ziyan bulmaz. Nariste 5 ay olup altıp. O şunun için güvele gıcalat bulur. Allah'ın Allah'ın kolunda. Bırak inşallah bana saatte toktat boş gerek. Akhirin güye morga da gayet kılayın. Men turmuşka çıkkanıma 2 yıl olup kaldı. Azır koçurda koş boyluğumun. Üy böyle bolgandan keyin kazan ayak kağışat eken. Biz uruşa ketse gele kayınenin balasına boluşup meni uruşa veret. Ket töröy elekin dedi. Töröy eleginde ket. Sen menin balama ten emessin. Özünü tengdi taap menin balam yurist. Bağırı balamdın közün karaşat. Sen özünü layıktısın tap. Sana bul dünya jaşo jok ket. Menin balam çekesinden çertip kızalat. Töre eleginde ket. Eneğindin törünü bağırıp törey ver. Senin ne töregönün menin kızıktırvay. Manas töremek belen. Biz dele töregönbüz. Kıyım bolsan mendey olup üçtü töreçü göreyin deyit. Cinimet isen çocuğuma jetken sözlerde aytam. Dağı eşnerse ayta elekmin deyit. Üyüme ketip törkünüme barıp töröşüm gerek miyim? Ne kılışım gerek? İmansız üyde uşunda ele söz bulut başka sözümüz. Kudaydan korkma onu. Uşun için tuğandar. Kayneneler dağı, gelinler dağı, kudaydan korku aynı. Daima çürüz, urmatı kayneneler akpatan ardı vergile. Болбосо ошо келинди алганга чейин албай туруңуз. Алгандан кийин кемчилдигине чытаңыз. Калганы тарбия өзүңүз кылыңыз. Бирок ал сиздин кулуңуз эмес, ошону жакшы билип алыңыз. Бул сиз төрөгөн эмессиз, бунун энеси бөлөк. Сиз муну көтөрүп кыйналган эмессиз. Токсикоза, төрөт, бөрөт, ыйпы Алла Таалам сизге берген белек. Ошо сиздин балаңыздын алхамдулилла уругун, урпагын улантайын деп келген жашына кайгылып алды. Ак патаны берип, кызмат кылса, шүгүр кылып, кызмат кылбаса эчтеке эмес. Ал милдеттүү эмес. Сиз төрөгөн кыздар, балдар каякта? Ошолор чакырыңыз, ошолор мойнунда милдет. Вот ошолор кызмат кылыш керек. А келиндер дагы эмне? Сабыр кылгыла. Тил менен каяш айтпагыла, улууларды урматтап койгула, сыйлагыла. Кээ бир кайнелер ушундай чыгып калса, эчтеке эмес иншааллах. Жакшы мамиле кыла бер, жакшы мамиле кыла бер. Алла Таала Куранда айтат, мындай дейт. ولا تستوي الحسنه ولا سيئه жакшылык менен жамандык тең болбойт идфа биллати хия ахсан жамандыкты жакшылык менен кайтар жамандыкты эмне менен жакшылык менен кайтара берген силердин ортоңорда душмандык барго бекем достукка айланат дейт эмнеге айланат каанаху хамимун азыр каанаху валиюн хамим өтө бекем достко айланат деген да. Ушуну Алла Субхана ва Таала Куранында айтып атат. Ошон үчүн бизге мен только бул арасында кунда келин менен кайнына келе маселе эмес. Баарыбызга эле ушундай тургандар, жакшылык менен жамандык тең эмес, жамандыкты жакшылык менен кайтара бер. Ошонун ортосундагы экөөңөрдөгү жакын арада Алла Субхана ва Таала болгон душмандыкты жакын достукка айланып кой. Айлантырып кой. Өзүнө кол салгандар жөнүндө айтып бере аласызбы? Алардын тагдыры ушинтип жазган деген туура эмес да, туура. Эми өзүнүн тагдыры мындай, өзүнө кол салган өтө чоң күнөө тургандар. Алла Тааланын берген жашоону кадырлабай, бул өтө чоң күнөө, мындайга эч качан барбаш керек. Тагдырга шылтоолгон адепсиздик. Биздин жаны албетте баары тагдыр менен. Биздин жаны салынып жаткан үйүбүз, жаңы салынып жаткан үйүбүзгө бирөө асынып алды эле. Эми үйдө кандай кылсак болот? Эчтеке эмес алды. Сиз үйдөн андай карап туруп эме кесепет күтпөңүз. Жакшылыкка машаалла, дуа, зикир иншаалла ошол жерде Куран зикирди кылып койсоңуз, нар жакпа жакшы эле болот. Анан таптакыр эле жүрөгүңөр эле эч эле ынанбай эле өзүңөргө болбой атсаңар, анда үйдү саткыла дагы башка жакка кетти эле. Жолдошум менен жашабайбыз. Баламдын документин бербей жатат. Үч жолу SMS жазып сурадым, жооп жок. Жаңы жазып жатам, жаңы жазатып алсам болобу? Бербесе болот. Бирок караңыз, мыйзам ушуга уруксат береби, бербейби? Мен муну билбедим анан. Такыр эле бербей турган болсо, туган, сиз барып туруп, ата энеңиз бар, туугандар бар, муфтиятка кайрылып айтыңыз, алдыртыңыз, укуктук мамлекетте жашап атабыз. Эмне үчүн бербей деген? А эгерде жоготуп жүргөн болсо, анда кайра жасатыңыз. Биздин кошунабыз 5-6 жылдан бери ар кандай нерселерди кара дуа менен окутуп, үйүбүзгө таштап кетип жатат.
Эмне кылсак болот? Ата энемдин бели ооруп, башы ооруп калат. Молдолорго барсак бизде көрө албайт экен деп айтышып жатат. Окутуңуз. Бирок кошунанын бири бирине мындай мамиле кылган таптакыр туура эмес деп. Кошунанын акысы бар эди. Узактагы туугандан жакынкы кошуна кыргыз бекер айтпайт. Ошон үчүн иншалла мыналардын жактан тоба кылып, бирок өзүңөрдү дайыма кандай десем, ошо жамандык кыла бере турган болсочу, э? Азыр сиз өзүңүз дем менен коргонуңуз. Эмне менен коргонуңуз, э? Азыр сыйкырлар, кара дуалар дагы, э? Өнүгүп кетти. Эмне болуп кетти? Мурда барат эле азыр барбай эле узактан эле жасай башташты го. Развитие деп коет экен буларды. Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Буларды эле биз дагы калбай өнүгөлү деди окшойт да мына ана арамдар. Имандан ажырап калат. Ким ушу сыйкыр менен заниматься этсе, кара дуа менен заниматься этсе, угуп алсын. Көбүнчө урматтуу аялдар капа болбогула, бирок аялдар көп алектенишет. Эркектер деле бар. Ар намыссыз. Бирок бардыгына Куран хадисин эскертүүсү. Туган, бул чоң арам күнө. Арам күнү, ахиретиңизди бузбаңыз. Имандан ажырап калышыңыздын коркунучу бар. Эмне кыласыз ошого жамандык кылып? Эмне кыласыз ошону дубалап? Бала чакасында эмне күнө? Болор болбогонго деп. А сиз өзүңүз дагы алхамдулилля сүннөткө бекем болуң, саарк кечке дубаларга бекем болуң. Аларга жакшылык кылып, иншалла эмне кылып. Бирок жөндөн жөн эле күмөн сүрөй бербеңиз анчы. Кээде ушундай кылып эле күмөн сүрөп эле урушуп эле. Күйөөм экөөбүз болбогон нерседен урушуп жашабай калдык. Кетип бара жатканда махарга деп алып берген алтындарын чечип алган. Эми болсо калыңдын акчасын сурап атат. Канча алып барсам ошону алып келсең, анан себиңди берем деп акча жактан жардам сурасам болобу? Бирок жардам бербей келет азыркы күнгө чейин. Өзү беш маал намаз окуган ажыга барган киши. Аллах акбар. Акчасын сөзсүз беришим керекпи? Мен ата энемдин кетирген расходу бунукунан төрт эсе көп. Мен дагы ошону талап кылсам болобу? Талагыңды бербейм де. Ла иля. Тоо махырга берген ал кайра алган болбойт ал. Уят болот. Анын акысы да. Анын аялдын акысы ал. Махыр бар го. Ал аялдын акысы. Андан башка жакшылыктарыңды деле бергенден кийин кайта сураган эркектик ар намызга туура келбейт. Бул бергенден кийин кайра сураган билесизби кандай? Буну мындай деп коет да. Угуп алыңыз. Адам баласы өзү жеп туруп, кусуп кайра жалаганга бара бар. Андай кылба. Наоборот, Курани Каримдин эрежесинде туган жашасаңар жакшы жашагыла. Ажырашып коштошсоңор жакшы ажырашкыла. Бири бирине зулумдук кылбай, кичине белек бекче берип. Жакында эле бирөө ушундай сурап калды да. Ушундай кыскасы эми келишпей калды, баардык нерселерди колдонуп келдик, эми ушундай болуп калып атат кандай кандай. Эмне кылайлы? Куранда айтат Алла Таала дедим. Васаррихуһунна бимаруф. Ажырашып башын коюп берсең дагы жакшылык менен коюп бер. Душмандашпай. Кек сакташпай. Эгерде ошончолук эле болуп кала турган болсо, ошондо дагы кичине белек бекче менен, чай тамак сый менен мына көк ала уруп, кордоп, жакалашып, кийим айлышып, тополоң кылып, интернетке шерменден чыгарып, ар кандай сөздөр менен бул мусулманга ылайык келбейт булар. Электрик болуп иштейбиз, анан кусок кабелдер калат. Алар мусурга кетет. Ошолорду кээде тазалап, жез кылып сатабыз. Ошол нерсе кандай болуп калат? Москвадабыз. Сатсак болобу же болбой калабы? Мусурга ташталган болду. Бул мубах амма да, булчу мындайча айтканда туугандар, баарды таштап койгон, ага ээси жок деген нерсе да ал. Аны алсаңыз болот. Коробка түшүп калды, мейли, бир коробкасыга керек экен коробканы алып койгон. Жаза сиз ошол жезпезде мына кабелдер ыргытылган, алсаңар болот эле. Анын ээси эч ким эмес да, э? Ошон үчүн ошол жерге ташталат да. Так. Менин келинчегим TikTok жана башка передачаларда жалаң негативдүү жанагы прямой эфирдеги адамдардын комментарийин окуп карап отура берет. Кыскасы бул ушак туурабы дейт. Туура? TikTok азыр бирне жабылды бир нерсе деп айтпады беле, ошондой го? А? Жарты саат чыкты.
Ya dua kılvayla onda tolgunu çavuzdu. Cartsın kaltırvayla. Ziyanı görürken toğandarı. Oğlan hanım ne la sana yanım şuan. Ama başka vaktar, anan göre Kur'an, zikir, dualardan, aşkandan ki nefsiniz gaitiniz, oşadan ki anan TikTok boyunca öyle öyle deyip şey. Yani onun nuru menen kutak alas, TikTok'tan jirkenip alas kutak alas. Bura başında nefsini aldaş gerek. Nefsini ne kış gerek gene? Aldaş gerek. Nefsini bol boyayla bir görüp boy olup atat da. Sena zikirden giyin görüyorsun de. Sana da ben zikirde kılayın. Yarım saat zikir, yarım saat TikTok. Süre şöyle deyip şey. O da kalsın, yarım saat zikirden giyin, işte TikTok'tan jirkenip alasın. Ne şekilde? Айтсам укпайт, мени жаман көрөт, не болмок эле деп жооп кайтарат. Кайра мага сизден суранам, ушуга жакшы жооп айтып кетесизби? Прямой эфирде сиздин сабагыңызды бүгүн атайын көргөзөм деп. Бир күнү бир жерге барсак, мына Нижний Чуйске өткөндө анан бир бала айтат да, мына дейт. Кээде баягы эркектерге мотивация берип, укуктарын айтып коесуңар дейт. Ошо видеону алам да аялыма так жөнөтүп коем дейм. Мынандай болду депчи. Анан эле эртеси күнү мен мал деле какта бир жактан табат окшойт дейт. Сиздин баяндарыңызды табат экен дагы аялдын укугу, аялдын урматы тияктата мага жөнөтүп коет дейм. Азыр кандай заманга келдик а? Бирок бир дагы жакшы. Мына ошон үчүн биз мындай кылайлы да, биз дайыма че мен акыбызды сурап жүрө берип дүйнөдөн өтө токтошойбуз да. Бирин акысын берейин деген бизде ой барбы жокпу? Бул мени сыйласын дейм да. Мына мени сыйласын, мени сыйласын. Мен буну сыйлайын деген ой жок да, Ал кыйын. Баардыгы мен менен жакшы болсун деген. А мына оңой. Мен ар бири менен жакшы болой. Убакыт барбы бизге? Азанга убакыт барбы? Отура берип анан дагы биз жаман көрөбүз не? Бирөө немесине кирип албайлы. Айтып коёла канча мүнөт бар экен? Азан болду дейби? Эркек киши анда мен мына сөз мынаны бүтүрөйүн. Эркек киши кайсы намазда үн чыгарып окуйт, ошону тахаджуд намазы кандай окулайт? Ай, эркек киши өзү жалгыз окуп аткан болсо, ыктыярдуу. Кайсы ыктыярдуу? Багымдатта шам куптанды ичинен окуганга ыктыярдуу. Үн чыгарып окуса абзел. Бирок имам менен чогуу окуй турган болсо, мына ушу үч намазды үн чыгарып окушлук важип болот. Кайсы? Багындат, шам куптан. Алла таалам баарыбызга тофик берсин. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахира хасана ва кина азаб. Аллахым, баарыбызга таза, такваалуу, ыймандуу, уяттуу, ынтымактуу жашоо бер. Бирахматика.